Ассалому алейкум, достор, YouTube көрүүчүлөр. Суроолор боюнча, достор, баягы аттар боюнча көп сурадыңар эле, жакшы аттар болсо тартып көрсөткүлө деп. Бул буюрса, достор, бир короодон тартып атык. Ал адрестерин айтабыз, короонун кайсыл жерде экенин. Азыр биринчи ат боюнча маалыматты айтайын. Ат, достор, бөлтүрүктүн түздөн түз баласы экен, прямой баласы бөлтүрүктүн. Көпчүлүк билсе керек, достор, бөлтүрүк деген ат өтө жакшы ат эле. Аны жакшы азыр деле бар жогуңар билесиңер бөлтүрүктү. Азыр 3 жашта экен, достор, мунун жашы 3 жаш экен. Аябай күлүк дейт, достор, чуркашы өтө резвый жылкы экен. Азыр жылкы семиз кез экен, достор. Азыр ысыкта кыйнабайбыз дейт, чаап көрсөтө албайбыз дейт, ат бузулат дейт. Негизи ат аябай күлүк дейт. Чыгарылышыбыз, достор, Бишкектен болуп атат. Мен азыр адрести таксырдан дагы тактап көрсөтүп берем. Азыр жылкыны бир жакындан көрсөтөйүн. Токтоп туруңчу, ушундай кара кушту бир өзүнүн жанынан көрсөтүп берейин айлантып. Бунун аты, достор, Кара куш. Жылкынын турушун карагыла, өзүнө мүчө башы топ жарашып, күлүктүгү өтө катуу. Азыр ысыкта бирок чаппайбыз дедиңиз, э? Ысыкта аттарды бекер бузбайлы. Кабак башы, жылкынын туяктары, төрт туягы тең такаланган, такага жакшы экен. Атты жакшылап көргүлө. Ай, машалла. Баазы, достор, 5000 доллар экен. Буюрса, кемин соодасын номерлери аркылуу калтырасыңар. Номерлерди астына жазабыз, достор. Атты жакшылап баамдап көргүлө. Таксыр, адрести бир айта кетиңичи. Совхоз Ала-Тоо, ориентир конный прогулка, гайд парк. Совхоз Ала-Тоо негизги адрес, э? Ориентир кайсы жер дедиңиз? Конный прогулка, гайд парк. Аха. Көк Жарга эле жакын. Көк Жарга жакын, э? Аха. Поворотторун да көрүп койгула, достор. Бул мындай айтканда, быйыл жаңы үйрөнүп аткан мезгил экен да мунун, э? Эми үйрөндү. Кара кушту, достор, кызыккандар, бөлтүрүктүн түздөн түз баласы, достор. Айта кетчү нерсе, жылкы дагы тердей түштү. 3 жашта экен. 5000 долларга бааланды, достор, ушул.